Бешинчи каналдын түз эфиринде 27-февралда Жогорку Кеңештин жетинчи чакырылышына Бишкек шаарындагы эки округ боюнча өтө турган кайра шайлоонун алкагындагы кезектеги дебаттар башталууда. Саламатсыздарбы! Менин атым Гүлзат Иманова. Берүүбүз адаттагыдай эле бешинчи каналдын Facebook социалдык тармагындагы расмий баракчасынан дагы түз эфирде чыгып жатат. Анда эмесе бүгүнкү дебаттын катышуучулары менен тааныштыра кетсек, бүгүн биздин дебаттык аянтчага номер 27, 1-Май шайлоо округу боюнча ат салышып жаткан талапкерлер чакырылган. Савин Виктор Евгеньевич. Саламатсыздарбы! Абдыразакова Айжан Улановна. Кутман кеч. Жана Сыдыков Урматбек Мухамбет Жусупович. Саламатсызбы, урматтуу катышуучулар! Здравствуйте, уважаемые участники, телезрители. Давайте я озвучу вкратце наши условия теледебатов. Сегодня в рамках наших теледебатов каждому из вас будут предоставлены по 15 минут. Из них первые 2 минуты даются на приветственное слово. Далее мы переходим в первый раунд, где вас ждут три вопроса от ведущего, на ответы которых вам предоставляются 6 минут. Затем мы переходим в следующий раунд. Здесь также будут 6 минут у вас. Здесь у вас будет возможность задавать вопросы друг другу. И последняя одна минута дается на обращение к своим избирателям. Анда эмесе мамлекеттик тилде дагы эрежелерди тааныштыра кетсем кыскача. Бүгүн дебаттын алкагында сиздерге жалпысынан 15 минутта берилет. Анын биринчи 2 минутасы өзүңүздү, программаңыздарды шайлоочуларга тааныштырууга берилет. Андан кийин биз биринчи раундка өтөбүз. Анда алып баруучудан үч суроо болот, жооп берүүгө сиздерде 6 минутта болот. Андан кийинки раундда дагы 6 минутаңыздар бар. Бул раундда сиздер бири бириңиздерге суроо берсеңиздер болот, жеке мүнөздө же болбосо жалпы мүнөздө да берсеңиздер болот. Жана акыркы бир минута шайлоочуларга кайрылып, сөзүңүздөрдү жыйынтыктап алууга берилет. Анда эмесе дебатыбызды баштасак, урматтуу катышуучулар. И позвольте начать наши теледебаты. Виктор Евгеньевич, начнем с вас. Первые 2 минуты. Чоң рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу шайлоочулар! Мен Савин Виктор Евгеньевич, Бишкек шаарында төрөлгөн, өмүр бою окуу, илимий тармагында иштеймин, экономика илимдеринин доктору, профессормун. Азыр Кыргызстанда болгон көп көйгөйлөр менен тааныштымын. Ошондуктан бул маселелерни чечиш үчүн мен өзүмдүн талапкерлигимди койдум. Мугалимдердин, дарыгерлердин, пенсионерлердин, студенттердин жана милициялердин кызыкчылыгына иштеймин. Бүгүн өзүмдүн программаны сунуш кылам. Здравствуйте, уважаемые избиратели! Я Савин Виктор Евгеньевич, родился и вырос в городе Бишкек. Работаю в сфере образования, занимаюсь научной деятельностью, веду общественную работу в Министерстве экономики. Я знаю причины проблем города Бишкека и Кыргызстана и могу внести свой вклад в развитие страны. Я выдвинул свою кандидатуру для того, чтобы представлять граждан Кыргызстана в парламенте. Считаю необходимым сконцентрировать внимание на сфере образования, науки, культуры, производства, строительства, предпринимательства. Нам надо построить новые школы, детские сады, повысить заработную плату учителям, врачам, милиционерам, создать условия для самореализации молодежи, решить проблему транспорта и городских пробок, улучшить экологию Бишкека. Все это, я считаю, мы можем сделать сообща, если вы, уважаемые избиратели, сделаете выбор в пользу вашего кандидата Савина Виктора Евгеньевича. Спасибо вам большое. Айжан айым, кезек сизде. Алдыңыздагы монитордон канча убактыңыз бар экендигин көзөмөлдөп турсаңыздар болот. Арыбаңыздар, урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу 1-Май шайлоо тилкесинин өкүлдөрү! Бүгүн мен, Айжан Абдыразакова, 32 жаштамын, талапкерлигимди алгачкы ирет шайлоого коюп жатам бир мандаттык округунан. Мен сиздерге бүгүн өзүмдүн программамды айтуу үчүн бул жердемин. Жаш талапкерлерди, буга чейин өзүнүн колун коррупцияга жана башка ыплас нерселерге кирдетпеген талапкерлерди колдоо үчүн сиздерге. кайрылып турам ушул жерде. Уважаемые кыргызстанцы, уважаемые бишкекчане, жители избирательного округа по Первомай, я обращаюсь сегодня к вам. Айжан Абдыразакова, молодой кандидат, впервые подаю свою кандидатуру по одномандатному округу. Я обращаюсь к вам с просьбой выбрать молодых кандидатов, которые не запятнали свои руки в коррупции и нехороших делах. Надеюсь, мы с вами сделаем правильный выбор там, где вы до этого проголосовали против всех. У вас еще одна минута. В рамках своей программы я бы хотела обсудить очень важные социальные проблемы, которые в рамках работы с избирателями были выявлены в Первомайском округе. Сегодня мы коснемся их детально. У меня есть очень интересные наработки в рамках программы, которые можно будет реализовать. Не золотые горы и обещания, а реальные действия, через которые можно решить множество социальных проблем. Спасибо вам большое. Урматбек мырза, 2 минута. Урматтуу Бишкек шаарынын Биринчи Май жана Ленин районунун тургундары, кымбаттуу шайлоочулар! Мен Сыдыков Урматбек Мухаммед Жусупович, 47 жаштамын. Ушул убакка чейин Кыргыз Республикабыздын ар кайсы тармагында иштеп келдим. Атап кетсем, аскер кызматында, тоо кен, коммуналдык чарба, жол жана транспорт жаатында иштедим. Акыркы 12 жылдан бери адвокаттык ишмердүүлүк менен эмгектенип келем. Мен өз ишмердүүлүгүмдө көптөгөн кыйынчылыктарга дуушар болдум. Анын себептерин биздин республикабыздын мыйзамдарынын иштебесин, иштесе дагы коомчулукка тетир иштей деп мен билемин. Мыйзам менен тыкыз иштеген адам катары баардык маселелерди, каерде катылып жатканы мага таандык, мен жана аны билемин. Бюллетендеги номерим 16. Андыктан менин талапкерлигимди колдоп берет деген ишеничтемин. Уважаемые жители Первомайского и Ленинского районов города Бишкек, дорогие избиратели! Я, Сыдыков Урматбек Мукамбет Юсупович, баллотируюсь за депутата Жогорку Кеңеша Кыргызской Республики по одномандатному Первомайскому избирательному округу номер 27. Мой номер в бюллетене 16. Я в своей жизни проработал во многих отраслях жизнедеятельности нашей страны. В частности, работал в военной сфере, горнорудной, коммунально-хозяйственной, дорожных отраслях. А в последние 12 лет работаю, осуществляю адвокатскую деятельность по защите прав и интересов граждан нашей республики. И мне, лицу, который непосредственно Чоң рахмат, Урмат мырза, убактыңыз аяктап калды. Айжан айым, эгер кааласаңыз, сизде жарым минуттага жакын убактыңыз бар экен, ошол убакытты колдонуп калсаңыздар болот. Албетте, менин бюллетендеги номерим 22. Бул дагы бир маңыздуу нерсе болсо керек. 2022-жылы баардыгына каршы болуп шайлооңуздарды, добушуңуздарды берген округда номер 22ни шайлап алыңыздар. Болгон аракетимди жумшоого убада берем. Чоң рахмат, урматтуу катышуучулар. Анда ушуну менен биз биринчи бөлүккө өтөбүз. Мен башында белгилегендей, мында алып баруучудан үч суроо болот. Жооп берүүгө сиздерде жалпы 6 минутаңыздар бар. Мы тогда переходим в первый раунд. Здесь ждут вас три вопроса от ведущего, на ответы которых вам даются 6 минут, примерно 2 минуты на каждый ответ. Урматбек мырза, сизден баштайлык. Анда биринчи суроом жөнөкөй эле суроо. Ушул буга чейин Айжан айым айтып кеткендей, 28-ноябрда өткөн шайлоодо азыр сиздер ат салышып жаткан ошол Биринчи Май шайлоо тилкесинде 32%дан ашык добуш менен баарына каршы позициясы жеңген эле да. Азыр болсо сиздер ушул эле шайлоо тилкесинен кайра шайлоого аттанып жатып, дал ушул 32% добушка үмүт артып жатасыздарбы жана шайлоочулар эмнеге дал сиздерди шайлашы керек? И давайте на официальном языке также повторю мой вопрос. Очень простой вопрос: на выборах от 28 ноября в Первомайском округе, по которому вы сейчас баллотируетесь, выиграла позиция против всех. всех, с более 32%. И сейчас, выдвигая свою кандидатуру на повторных выборах, вы надеетесь на голоса этих 32%? И почему избиратели должны выбрать именно вас? Урматбек мырза. Суроо түшүнүктүү. Мен ушул депутаттыкка аттангандан бирден бир ушул эме түрткү берди, ошол 32% гана катышкандыгы, анан жана баарына каршы добуш берген элдин үнү ошо мага баягы үмүт берди да. Чынын айтканда, ноябрдагы шайлоодо 104,5 миң шайлоочу катталган экен тизмеге. Эгер 32 процентин эсептеп көрсөк, бул 30 миң, 35 миң болгон гана адам да. Азыркыда карап көрсөк, азыркы шайлоого уже 112 миң адам болуп кетти. Мага өтө таң калыштуу болуп атат, каяктан ушул 2000, 2,5 миң киши бул тизмеге кошулуп калды деген. Дагы бир орчундуу маселе: ушул 1-Май, Ленин райондарында жайгашкан жана аскер бөлүктөгү солдаттарды ушул добуш берүү укугунан ажыратып койду да. Булар эми өздөрү келип баягы кызмат кылган жок да, булар болсо ушул мамлекеттин мыйзамынын негизинде кызмат өтөп атышат. Андыктан алар дагы ошол азыркы тизмеге кирген жок. Мен мурда күнү ушул шайлоо участокторуна барып көрдүм. Шайлоо участоктон даже ушул солдаттардын тизмеси келе элек экен, даяр эмес экен да. Андан башка ошондой эле студенттер болуп калды, алар дагы ошо тизмеге киришкен жок. Бирок эмнегедир өткөн шайлоодо ошол аскер кызматкерлери баары добуш беришкен. Эми муну шайлоого келбегендин негизи деп мен бул элдин баардык нерседен тажап калган деп түшүнөм. Шайлоо, шайлоо кылып атып, элди биз тажатып бүтүрдүк. Баарыбыз көрүнгөн курулай калыптарды айтып атып, элдин үрөйүн өчүрдүк. Андыктан ошол мен дагы азыр ойлоп атам, баягы өзүнчө прогноз кылып көргөндө, бул шайлоого дагы адамдардын камсыз болушу өткөндөн дагы аз болот деген ойдомун да. Эми кандай болот экенин Кудай өзү билгизет. Бирок элибизден суранат элем, кайдыгерлик менен карабай, шайлоого келип, активдүү катышып, жаманбы, жакшыбы, өз добуштарын берип кетсе деп суранып кетмекчимин. Жакшы, рахмат. Айжан айым. Мен калкты абдан түшүнөм. Акыркы мисалы, биз шайлоо тилкесинде үгүт иштери башталгандан бери эле иш алып баратабыз. 1-Май шайлоо округунун чоң бир бөлүгү болгон Достук кичи районуна барсак, акыркы 10 жылдан бери ошол жердин эли элементардык пропискасы жок экен да, шайлоого укугу жок экен. Миңдеген кишилер, балдары ошо 10 жылдан бери, элестетсеңиз, 10 жыл мурун төрөлгөн балдар бүгүн 10го чыкты, мектепке барды, бала бакчага барды. А түгүл бала бакча дейбиз, бала бакчабыз дагы жок экен ал жерде. Бул маселелер 32 жылдамын, мен 32 жаштамын, ошол кезден бери эле чечилбей келаткан маселелер да. Мен үчүн бул абдан аянычтуу. Анан бул жерде мен бүгүн абдан сүйүнүп атам, чоң муундун, улуу муундун өкүлчүлүктөрү мени менен турат. Мен ошолорго бүгүн көп суроо берер элем, анткени 1-Май округун дагы түшүнөм. 2017-жылы мен медиа эксперттик кылып, Борбордук шайлоо комиссиясында иштегем. Дал ошол референдумду өткөзгөнбүз. Биринчи, алгачкы ирет болуп жана автоматикалык урналар дейбиз, шайлоо урналарды киргизген элек. Ошол урнага ишенебизби же адамга ишенебизби же 1-Май шайлоо тилкесинин жана Свердлов шайлоо тилкелеринин өкүлдөрү алгачкы ирет өзүнүн мындай абсолюттук укугун колдонуп, баардыгына каршы келдиби деген суроо жаралып атат. Чынында эле ошондойбу же болбосо башка бирөөлөрдүн саясий заказ менен бирөөнү отургузуу ыкмасыбы? Мен ошого ишенгим келет, анткени бүгүнкү учурда дагы башка оппоненттерибиз болушу керек эле, өздөрүнүн ыйгарым укугу менен чечип, өз талапкерлерин чечип келишиптир. Кечээ дагы абдан кызуу талкуу болду. болду. Мен аны талкуулап, ойлонуп көрсөм, элди түшүнбөптүрбүз биз 20 жыл, 30 жыл. Мен ушу суверенитетке жеткенден баштап эле төрөлгөн баламын да, бүгүн 32демин. Ошол 32 жылдан бери Кыргызстанда эч нерсе өзгөрбөй келет, такыр эч нерсе өзгөрбөй келет. Ошол эле ылай жолдор, ошол эле медициналык кароонун деңгээли төмөн, ошол эле бала бакчалар, ошол эле бүгүн билим берүү тармагынын өкүлү турат, бүгүн аскерий тармагынын өкүлдөрү турат. Эч кандай өзгөртүүлөр киргизилген эмес экен, эч кандай жакшылоолор дагы киргизилген эмес экен. Мен калкты, элди абдан түшүнөм. Анан ошондой эле бүгүн суранып келер элем, карапайым эл, урматтуу кыргызстандыктарым, 1-Май тилкесинин жашоочулары, туура чечим кылып, акылыңыз менен, жүрөгүңүз менен добуш берип туруп, баардыгына каршы болсоңуз деле ишенем, бирок буга чейин бир жолу, эки жолу мандатка ээ болуп туруп, сиздердин районуңуздарда эчтеке кылып келбеген кандидаттарды колдобооңузду суранам мен сиздерден. Бүгүн жаш, энергияга толгон адамдарды, ошондой өкүлдөрдү колдоп берүүңүздөрдү суранам. Жакшы, рахмат. И Виктор Евгеньевич, этот же вопрос: выдвигая свою кандидатуру на повторных выборах, вы надеетесь на голоса тех 32% избирателей, которые в прошлый раз проголосовали против всех, и почему они должны выбрать именно вас? Чоң рахмат, Гүлзада айым, абдан кызыктуу суроо. Эгерде сиз макул болсоңуз, мен расмий тил түнөм. Бирок я надеюсь не на 32% голосов, которые были протестные. Я надеюсь, что все избиратели, которые проголосовали и ранее за каких-то кандидатов, поддержат мою кандидатуру. Во-первых, почему это? Есть такая наука, которая изучает выборы. И есть закономерность, которая показывает, что если с первого раза кандидат не прошел, то на перевыборах он получает как минимум в три раза меньше голосов. Это общеизвестная закономерность. Второе. На сегодня мы видим зрелость избирателей. Наши избиратели, они поняли, что от их голосов зависит будущее Кыргызстана. От их голосов зависит тот, кто пройдет в парламент. Тот, кто будет решать многие вопросы, связанные с законодательной и представительной властью. Сегодня можно констатировать тот факт, что многие вопросы в парламенте решаются непоследовательно. И последовательности в принятии решений недостаточно. Ну вот, например, строительство мусороперерабатывающего завода. Сколько уже идет разговоров об этом, заключаются договора, составляются меморандумы, но воз и ныне там. То есть, получается, 20 лет мы не имеем этого завода. Получается, свалка дымит, и наша экология, в общем-то, оставляет желать лучшего. Или, например, застройка, хаотичная застройка города Бишкек. Где генплан? Почему разные здания, красивые, некрасивые, разноэтажные, построенные не по правилам, без СНИПов? Это же говорит о том, что избиратель хочет системности. И я считаю, что я как человек науки, как практик могу эту системность привнести в парламент. Спасибо вам большое. Анда экинчи суроомду узатсам, бул ирет мамлекеттик мүлктүн, мамлекеттик ишканалардын башкарылышы туурасында сөз кылгым келип жатат. Сиздердин бул тууралуу оюңуздар кандай? Буга чейин өлкө президенти дагы бул маселе боюнча бир канча ирет өз пикирин билдирип, ошол көпчүлүк ишканаларды жеке тармакка өткөрөбүз деген пикирин билдирди эле, мамлекеттик мүлктү башкаруу фонду дагы жоюлат деген пикирин айткан. Деги эле мамлекет начар менеджер деген пикирге кошуласыздарбы? И вкратце на русском, на официальном также повторю мой вопрос. Что вы думаете об управлении государственной собственности и государственными предприятиями? Президент ранее уже неоднократно высказывал свое мнение по этому поводу и сообщил, что большая часть компаний будет передана в частный сектор. Действительно ли государство плохой менеджер? И, Виктор Евгеньевич, ваш черед. Спасибо большое, Гульзат. Очень интересный вопрос. Этот вопрос интересует нас уже много лет. Вот сегодня были приведены в прессе очень интересные факты о том, что национальные электрические сети за 10 лет поменяли 13 директоров. Давайте рассуждать логически. Может ли человек, который в среднем, ну, допустим, сидит менее года, 8 месяцев, что-то сделать для развития энергетического сектора полезное? Естественно, человек, приходя туда, он уже чувствует себя изначально временщиком, исходя из того опыта, который до этого он увидел. Государство не является плохим собственником и плохим хозяином. Плохим хозяином является бездарный директор. В советское время всегда были так называемые красные директора, которых всегда власть привечала, всегда они были на передовицах газет. И сегодня мы должны говорить о том, что нам необходимы эффективные директора, которые выведут нашу промышленность, наши государственные предприятия, в том числе, например, Кыргыз Темир Жолу. Пожалуйста, вот предыдущий директор под следствием. Ну, таких, в общем-то, примеров много. Я считаю, что какая-то часть предприятий должна быть передана в частные руки, но государственный контроль, государственное регулирование терять над ключевыми предприятиями ни в коем случае нельзя. Рынок полностью не может обеспечить ни в коем мере выполнение функций этих предприятий как системообразующих в государстве. Спасибо большое. Айжан айым. Да, пожалуй, я соглашусь сегодня с Виктором Евгеньевичем в том плане, что в Кыргызстане действительно осталось не так много предприятий крупных, которые могли бы показать хороший результат в плане эффективности. Существует около 30 крупных заводов и 460 предприятий. Оказывается, готовясь к сегодняшнему дебату, я сегодня смотрела такие вопросы. Да, действительно, я противовес вашего мнения скажу, что государство очень плохой менеджер. На сегодняшний день существует кадровый коллапс, просто можно сказать, и это приводит как и к энергетическому коллапсу, так и к сельскохозяйственному коллапсу, кризису повсеместному. Это говорит о том, что адекватные, образованные, умные молодые люди не идут в государственное управление. Не идут, потому что нет правильных условий, нет адекватных систем отбора кадров. И да, лучше приватизировать и лучше отдать в частные руки. Я уверена, что любой бизнесмен, горящий за успех своего бизнеса, привнесет гораздо больше в развитие той или иной отрасли, нежели человек, который сидит на государственных платежах. Здесь не будет той мотивации и того интереса у государственного чиновника, мы их уже будем называть чиновниками, как развить эту сферу. Я согласна с программой президента о том, что постановлением президента было сказано, что приватизация, скорее всего, будет. И это будет один из лучших решений, если только не приведет к результатам 90-х годов, когда приватизация была повсеместна, но там она разворовалась, да, в конце концов. Поэтому я думаю, что с нынешними эффективными кадрами, молодыми людьми, которые действительно энергичны, могут работать, эту сферу можно развивать. Приватизация в определенных не стратегических объектах, она, я думаю, что даст хороший эффект. Спасибо большое. Урматбек мырза. Мен мындай кылып жооп берет элем да: бул мамлекеттик мүлккө аяр мамиле, анан так башкаруу керек да. Мына каяка барбасак, элдин баары эле бала бакча жетпейт деген маселени көтөрөт да. Алыс барбай эле, мына 1-Май районунун ички иштер башкармалыгынын имаратын карайлы. Кайсыл имаратта турат? Бала бакчада турат. 1-Май райондук сотун карайлы. Кайсыл имаратта турат? Бала бакчада турат. Мындайлар толтура көп. Мен ушул Кыргызстандын ушу жети дубан болсо, ошо алты дубанында иштедим да. Баардык жерлер бирдей. Муну үчүн жерлерге, жергиликтүү бийликтерге катуу бийликти коюп, ошондой эле катуу талапты коюш керек. Мисалы, Бишкек шаарынын структурасын эсептеп көрсөк, мисалы, 1-Майбы, Ленин районунун акимин айталы да. Аким деген эле аты бар да. Бийлик деген эмне? Бийлик деген бюджет, бийлик деген акча. Бюджети жок, акчасы жок аким эмне кыла алат? Аким азыр жада калса больницанын башчысын ала албайт жумуштан, районунун башын жумуштан ала албайт, мектептин жумуштан ала албайт. Ал үчүн өзүнүн министерстволору, профилдик министерстволор контролдойт. Анан андай акимдин эмне кереги бар? А сиздер бул жерден мамлекеттик мүлк жөнүндө сөз болуп атат. А мамлекеттик мүлктү бизде кандай кылып койгон? Өзүнчө министерство да кылды, өзүнчө фонд да кылды, өзүнчө агентство да кылды. Эмне өзгөрүлдү? Эчтеке өзгөрүлгөн жок. Болгон жерин алса, бир жерге баягы ижарага берип коет, ижарага баягы бир баа менен, аз баада түзүп коет, баягы көз баягы эметипчи. А так экинчи алган акчасын ал чөнтөккө алат да. Это баарыбызга эле маалым да. Мына мен өзүм адвокат болуп иштеп жүрөм. Көптөгөн маселелер менен мага кардарлар кайрылышат. Ошол боюнча деле мына өзүбүз деле биз офис алып, снимать этип иштеп жүрөбүз да. Бир баага түзөсүң, экинчи баасын чөнтөккө бересиң. Анан мамлекет менен эч кимдин эч кандай иши жок, мүлк менен эч кимдин эч кандай иши да жок. Ошон үчүн таланып тонолуп калып атат. Эми бул мындай кыска убакытта анын баарын айтып өтүш мүмкүн эмес болуш керек. Бирок менин оюм боюнча, жергиликтүү бийликтерге жакшы укуктарды берип, ошондой эле талаптарды коюш керек. Андан кийин анан мүлккө өтсөк болот деген ойдомун. Жакшы, рахмат. Анда эмесе, урматтуу катышуучулар, үчүнчү суроомду узатсам. Эми бул ирет сиздер ошол борбор калаадагы бир мандаттуу округда чыгып жаткандан кийин, ошол округда жашаган жашоочулар да кызыгып байкап жатат болуш керек биздин талкууну. Ошол боюнча суроо узаткым келип жатат. Сиздер ар бириңиздер учурда ошол шайлоо алдындагы үгүт кампанияңыздарды кызуу жүргүзүп жаткан учур. Анан жолугушуучулар менен, шайлоочулар менен жолугушуу өткөрүп жатасыздар дегендей. Ушул жолугушуулар учурунда жашоочуларды эмне түйшүлтөт экен, эмнени өзүңүздөргө белгиледиңиздер, ошол боюнча айтып кетсеңиздер. И на официальном также озвучу: вы все сейчас ведете активную агитационную деятельность, у вас проходят встречи с избирателями, и что их волнует, что волнует именно жителей Первомайского района и отдельные участки Ленинского района, да? Вот, Урматбек мырза, сиздин кезек экен, сизден баштайлык. Эми үгүт иштери менен, албетте, ушул округдун ичинде айланып, элдер менен жолугуп жүрөбүз. Эми бир чети баягы шайлоочуларга барганга уялып деле калат экенсиң да. Баягы эле аз эл ишенбей калган, эч ким ишенбей калыптыр. Баарыбыз эле баягы курч маселелерди коюп алып эле, колубуздан келеби, келбейби, жөн тиги бала бакча салып берем, эртең смогту тазалап салам, эртең жолдорду оңдоп коем деп деле баягы куру убадаларды берип атып, ушул элди ушунча иренжитип бүтүптүрбүз. Андан абдан эле кыйын болуп атат, элдер чыкпайт. Азыр өзүңүздөр билгендей, азык түлүк кымбат, элдин баары баягы кара курсактын артынан гана баягы эмгектенип иштеп жүрүшөт. Аябай элдин, мисалы, коом менен деле, башка мындай саясий иштер менен деле алыстап калгандай да. Баягы союз кезинен, мен ушу союз кезинде тарбия алып, союз кезинде өскөн жүгүн мен аябай сыймыктанам. Ошол кездеги ушул адамдар, ошолор баягы мурунку калыптанып калган баягы фундаменти күчтүү адамдар. Чоң рахмат, убактыңыз аягына келип калды. Анда эмесе, урматтуу катышуучулар, ушуну менен биз биринчи раундубузду аяктайбыз. Алдыда экинчи раунд. Мында мен айтып кеткендей, сиздер бири бириңиздерге суроо берсеңиздер болот. Суроолорду жеке мүнөздө же болбосо жалпы мүнөздө да берсеңиздер болот. Эскерте кетчү жагдай, кечиресиз. Жооп бериш элек да. Кечиресиздер, ооба, мен кечирим сурайм. Айжан айым, ооба, менден кемчилик кетип калды. Айжан айым, сиз жооп бере элексиз. Виктор Евгеньевич тоже не ответил, я поспешила, извиняюсь. Элдин абалы негизи кейиштүү, аянычтуу. Акыркы учурда азык түлүктүн баасынын өсүшү, экономикалык жана энергетикалык кризистин натыйжасы көрүнүп эле турат. Элдер менен сүйлөшө келгенде эле канча бересиңден башталышат экен. Же болбосо мен ушул аябай кейитти да. Негизичи, буга чейин баардык шайлоо талапкерлер акча бергенге көндүргөнбү же болбосо элдин абалы ушунчалыкпы, 1000 сом, 2000 сомго добушун сатууга даярбы? Мен сиздерге кайрылат элем: урматтуу 1-Май шайлоо тилкесинин жашоочулары, добушуңуздарды сатпаңыз. Ал 2000 сом арзыбайт, ошол баага 5 жылкы келечегиңиз тете эмес. Мен сиздерге кайрылат элем. Чоң рахмат, Айжан айым. Виктор Евгеньевич, ваш ответ. Ну, в первую очередь моих избирателей волнует будущее. Волнует будущее их детей, волнует, какое образование они получат, какая заработная плата будет через некоторое время, кем станут их дети, какие будут цены на товары, на услуги, на продукты. Это очень важно, потому что каждый человек хочет в будущем жить лучше, чем сегодня. И этот момент мы предлагаем очень много различных программ, очень много интересных решений, которые в будущем помогут повысить сферу образования, повысить заработную плату, пенсионерам дадут возможность, чтобы пенсия была достойная, студентам высокие стипендии, тем, кто не может работать, пособия, пенсии по инвалидности. Например, один из наших предложений – алтын сүттү. Раз Кумтор наш, при рождении ребенка можно условно начислять каждому родившемуся, например, энное количество граммов. И в течение каждый год в качестве процентов добавлять какое-то количество грамм, миллиграмм, и к 18-летию наберется определенное количество, которое хватит, допустим, на приобретение, например, квартиры или первичный взнос в ипотеку, например, на приобретение, сыграть свадьбу или, допустим, ну, на какие-то расходы. Вот эти все моменты очень важные мы предлагаем решить нашим девизом. А наш девиз следующий: «Построим инновационное будущее». Инновациялык келечекти түзөбүз. Голосуйте за номер 10 в избирательном бюллетене. Спасибо большое, Виктор Евгеньевич. И теперь только, да, мы переходим во второй раунд. Биз анда экинчи раундка өтөлүк. Буга чейинки дебаттарда ушул раунд абдан кызыктуу болгон эле, ошон үчүн мен сиздердин суроолорду укканга абдан ашыгып кеттим окшойт, кечирим сурайм. Анда эмесе, мен айтып кеткендей, бул бөлүктө бири бириңиздерге суроо берсеңиздер болот, жеке мүнөздө же болбосо жалпы мүнөздө. 6 минутта каралган. Сиздер суроо берип жаткан убакыт жалпы 6 минуттадан кемитилет, андыктан сурооңуздарды болушунча кыска жана нуска бергенге аракет кылсаңыздар. Бул ирет Виктор Евгеньевичтин кезеги экен. Виктор Евгеньевич, ваш вопрос оппонентам. Можно как в общем порядке, так и адресно задать свой вопрос. 6 минут в общем. Спасибо большое. Я хочу задать обычные вопросы из нашей жизни. Вот вопрос уважаемой нашей девушке, молодому кандидату. Сегодня мы все видим курс доллара в обменках, продажа 84,9. И мы знаем, что с начала года Нацбанк продал уже достаточно большую сумму для поддержки сома, да, порядка 600 миллионов долларов. Это огромная сумма для Кыргызстана, для Нацбанка Кыргызской Республики. Это очень много. Вот к вам такой вопрос. Как вы думаете, стоит ли удерживать курс доллара на вот этом уровне? Или, может быть, надо отпустить его и дать возможность Нацбанку опять начать накапливать валюту? Виктор Евгеньевич, я знаю, что вы представитель сферы образования. В частности, из вашей биографии я вычитала, что вы зав кафедрой экономической теории. Я понимаю, что ваши знания в этой области очень глубоки. И мне бы хотелось ответить на ваш вопрос таким образом, что так или иначе мы понимаем, что токсичные средства, а именно искусственно напечатанные средства, не подтвержденные золотым фондом, не имеют тот вес. Сейчас экономика США уже показывает такую картину, что искусственно напечатанные доллары как раз-таки повышают курс, чтобы сдержать инфляцию, они к этому приводятся. Но есть небольшие прогнозы на будущее, что так или иначе скоро юань выпустят в электронном виде. Это немного далекие прогнозы, но мы, представители, как вы сказали, молодежи, следим за такими тенденциями. И, возможно, вся эта канитель вокруг курса доллара и вокруг всех этих бумажных средств уже станет скоро неактуальной. Будут введены электронные валюты, сейчас уже биткоин, вы сами видите, в какой ситуации. Я могу ответные вопросы задавать или только Нет, сейчас, в свой период? Да, сейчас черед Виктора Евгеньевича. Я не думаю, что здесь будет полезно дополнительно, не удерживая курс в нашей экономической ситуации, мы можем привести страну к еще большему кризису, я считаю. Это был адресный вопрос Айжан айым, да, Виктор Евгеньевич? Ага. Да. Урматбек мырза. Можно дальше, да, продолжать? Урматбек мырза, сизге бир суроо дагы бар. Вот я знаю, что вы имеете отношение вы адвокат, имеете какое-то отношение к силовым структурам. Вот как вы думаете, сейчас уровень доверия населения к милиции достаточно низкий. И вот отрицательная работа милиции в некотором роде, да, отражается на росте преступности в городе Бишкек. Из-за этого люди не верят милиции. Вот, и это в целом очень серьезный урон и имиджу милиции, и гражданам приносит. Как вы думаете, вот что необходимо изменить для того, чтобы работа нашей милиции улучшилась? Какие бы вы внесли, может быть, законопроекты или еще что-либо? Спасибо большое. Спасибо за вопрос. Так как я являюсь участником отправления правосудия, конечно, сталкиваемся с органами дознания, органами следствия, органами надзора и судейскими органами. Относительно работы милиции я проблему вижу в том, что мы должны отказаться от статистики. У нас в милиции ведется такая статистика раскрываемости преступления. И каждый день, вот представьте себе, каждый день начальник управления собирает всех и начинает крыжить каждого. Кто что сделал, кто сколько преступлений раскрыл, а кто просто так ходит и зарплату получает. И после этого каждый сотрудник уходит и ищет себе, как бы говоря, клиентов, да, можно сказать, или, ну, первого попавшегося, чтобы пополнить свой план перед начальством, да. Есть такие небольшие, там, даже не преступления, а проступки, да, но можно же человека, ну, молодого человека, да, там, проучить, там, сказать напутственные слова и отпустить, как бы, чтобы он больше не делал этого. Нет. Их возят в РОВД, регистрируют, возбуждают уголовное дело. А так человека привлечь к уголовной ответственности, закрыть под стражу и далее осудить, это не проблема. Как говорится, был бы человек, а статья найдется. Вот я самую главную проблему в работе милиции вижу, что надо избавиться, отказаться от этих статистических данных. Спасибо большое. Виктор Евгеньевич, если вы желаете, по правилам наших теледебатов, вы можете на какой-либо свой вопрос высказать свое мнение, свое, может быть, дополнение. Если такого нет, то мы можем перейти к вопросу следующего кандидата. Давайте к следующему перейдем. Айжан айым, анда кезек сизде, сиздин суроолоруңуз. Да, мой первый вопрос, наверное, будет Урматбек Мукамбет Джусуповичу. Урматбек мырза, скажите, пожалуйста, в вашей биографии указано, что вы были подрядчиком строения дорог Тараз-Талас-Сусамыр. И в 2020 году вышла новость о том, что подрядчик данного дорожного строения, дорожных работ, взяв грант на 17,5 миллионов долларов, привлек субподрядчика на 10 миллионов. У меня вопрос, кем из этих подрядчиков двоих вы являетесь? И если первым, то куда делись 7,5 миллионов долларов? Спасибо. Да, я действительно работал в дорожной отрасли, то есть по проекту реабилитации автодороги Тараз-Талас-Сусамыр. Хочу напомнить, что этот проект, она делится на три проекта. Это первый проект от нулевого километра до 52 и 52 дальше и дальше. Да. Я работал вот в первом проекте. Это начиная с автодороги Бишкек-Ош и заканчивая 52 километр, это Талдыбулак, там дальше там какое-то село, я, конечно, извиняюсь, я забыл сейчас. Этот подрядчик являлся турецкой компанией Кайоглу Эрташ. Она выполнила все свои поставленные задачи. Чьим представителем вы как раз являетесь? В биографии написано. Да. Я в этой компании работал. Сперва работал инженером по контролю качества, потом уже менеджером по закупкам. Но первый проект, она завершена, она сдана в эксплуатацию. Провели кыргызская сторона в лице Министерства транспорта и дорог приняла на свой баланс и сейчас эксплуатируется со стороны Министерства транспорта. Можно дополнительный вопрос? Вы являетесь все-таки грантополучателем этих 17 миллионов долларов или нет? Именно вот турецкой компании? Вы, наверное, вы уточните, это к какому проекту относится? В 2020 году было принято решение по дороге, что идет разбирательство по сей день. Я просто уточняю, вы там работали, наверное, вам больше. Я работал с 2007 по 2010 годы. Вы, наверное, говорите уже второй и третий проект, потому что сейчас, да, действительно есть свои проблемы и идут судебные тяжбы. Мы будем понимать, что вы гордитесь своим рождением в Советском Союзе, и вы были представителем именно таких, скажем так, лакомых мест, оказывается, работали в таких местах: Талас, Тараз Сусамыр, Кыргыз Алтын, да, непосредственно в горнорудно-добывающих. Что вы сделали для того, чтобы там не было коррупции? Какие вы работы, вот именно как представитель старшего звена, старшего поколения, сделали для этого? Мне дополнение возможно, да, это сделать? Да, я горжусь, что вырос и получил воспитание. Но имейте в виду, мы выросли в советское время, а когда уже развалился Союз, мы уже как бы остались на улице. И я работал не в руководящих должностях, я работал обычным рядовым человеком. Да? А мои обязанности, они такие, борьба, она не входила. Тем более, да, действительно работал в системе Кыргызалтын, в дорожной отрасли. Я понимаю суть вашего вопроса, потому что там крутятся большие деньги. Но, честно говоря, наши руки туда не доходили, мы не знали об Если этих. Бы доходили, чем вы занимались там? Дополнительный вопрос. Просто старшее поколение как раз-таки погрязло в коррупции. Можно уточню, но вот время, когда вы задаете вопрос, Я от вашего точно времени и с отнимается. Уверенностью могу сказать, что я не был нигде замешан в коррупционных делах. Хорошо, спасибо большое. Следующий ваш вопрос, Алина. Да, Виктор Евгеньевич, я бы хотела задать вопрос. Вы являетесь заведующим кафедры экономической теории, если не ошибаюсь. И в 2008 году я, будучи абитуриентом, закончившей школу золотой медалью, поступила в ваш вуз. И по квоте первые 10 мест принадлежали именно выпускникам золотой медалью. Через день буквально мне звонит представитель, руководитель кафедры, одной из них, не буду называть имени человека, чтобы не дискредитировать его здесь. Мне позвонили: «Девушка, можно мы ваше место отдадим человеку, которому нужнее?» Позже я узнала, что это место было продано. И именно в связи с этим, из-за коррумпированности вузов, мы принимаем решение уходить, я лично приняла решение уйти в международный, а именно иностранный вуз. У меня к вам вопрос. Вы в своей программе указали, что будете бороться за улучшение образования. Как можно, работая в коррумпированном вузе, бороться именно с этим, с разведением, с дополнительными сборами средств? И как можно бороться с коррупцией? Как можно в этом смысле развивать отрасль образования? Вопрос понятен, Айджан Аим. Я вам отвечу вопросом на вопрос. Как можно работать в сфере строительства, в котором, в общем-то, покупаются участки, не выполняются СНИПы, и потом говорить о борьбе с коррупцией? Я всю свою жизнь учу студентов и работаю под лозунгом уважаемого Исхака Раззакова: «Мен таза болом, сен таза болоң, коом таза болот». Урматтуу. Айжан Айым. Не надо всех, тот, кто работает в системе образования, под одну гребенку обвинять в коррупции. Потому что на самом деле бывают такие случаи, и они подтверждены. И они каждый год подтверждаются. Потому что те, кто идет на золотую медаль, сейчас есть такая система тестирования, называется «Алтын Тамга». И тот, кто проходит этот тест, тот действительно получает золотую медаль, красный аттестат. Ну а кто не подтверждает это звание, естественно, остается за бортом. Причем еще есть ОРТ, которое достаточно давно внедрено, уже более 15 лет, и вы прекрасно знаете, те 50 первых выпускников школ, которые набирают больше всего баллов, для них открыта дорога во все вузы, на бюджеты, в том числе и американский университет, и турецкие университеты, и даже заграничные университеты. Поэтому, уважаемая Диана Ханум, я очень вам, конечно, сочувствую, что вас не взяли на бюджет, когда вы закончили. Но, наверное, на то были какие-то веские причины, о которых вам сообщили, но вы пытаетесь сейчас их перевернуть. Спасибо. Хорошо. Спасибо большое именно за педагогический ответ. Спасибо. Анда кезек Урматбек мырзада, сиздин суроолоруңуз оппоненттериңизге. Уважаемые Виктор Евгеньевич, Айжан Улановна, у меня вот я вижу, вот вся проблема наша, то, что мы разделились на регионы, то, что мы делимся, то, что общество так разложился, можно сказать, да, если грубо так сказать, во всем виноваты выборы. Вот мое мнение, мое видение, не кажется ли вам, что, не деля народ, простой народ, из каждого района, несмотря на их численность, на их территории, избирали по два депутата, а не идти партийным списком? Вот я хочу услышать ваше мнение относительно, как вы смотрите, если мы откажемся от выборов по партийным спискам. Потому что уже жизнь сама доказала, что партийное управление, она еще рановато для нашего общества. Это общий вопрос. Да, общий вопрос. Айжан Айымбековна, начнем с Да, вас. Согласна с вами абсолютно, что действительно этот формат выборов, он приводит к тому, что покупаются места в списках. Этот формат выборов приводит к тому, что в парламенте сидят необразованные люди, в парламенте сидят люди, которым нужно быть там для других причин, а не для того, чтобы работать для народа. Но и другой момент, одномандатные или двумандатные выборы по регионам, они тоже себя не очень показали. Именно в Первомайском районе когда-то был избран один из депутатов, имя которого не буду называть, которым сейчас в районе слышать не хотят. Вот я работу веду, и говорят: «Только не опять, ты, если ты нас подведешь так же, как и сделала это он, она», не будем называть конкретно, потому что нас всего двое женщин, поэтому я считаю, что и этот сегмент, он не дал правильные результаты, не вижу, чтобы депутаты, которые избрались от определенного района, работали непосредственно для улучшения жизни и условий в своем районе. И я думаю, что здесь должен быть комплексный подход. Он должен включать оценку кандидатов по психологическим показателям. Существуют элементарные современные тесты Адизеса, которые говорят о их потенциале брать коррупцию или не, ну, брать взятку или не взять. Вот к этим тестам можно прибегнуть, чтобы отбирать, усложнить саму специфику отбора кандидатов и политиков. Таким образом, мы могли бы отбирать действительно более человечных, более Спасибо большое, Айжан Айым. Ваше время завершено. Виктор Евгеньевич, ваш ответ. Чоң рахмат, Урматбек мырза, абдан акылдуу суроо. Я против отмены выборов. Я считаю, что выборы — это есть возможность выбрать из многого что-то одно, то, что в данный момент более нужно. Дело в том, что люди разные. Если говорить, допустим, о Кыргызстане, и кыргызы тоже разные. И в одном районе живут разные люди, представители разных племен, например, представители других национальностей. Вот я, например, на выборы поставил. Я русский человек. А как тогда с другого района выбирать? Кто должен идти? Например, кыргызы или узбеки, или, может быть, русские люди? Вы неправильно поняли. Я, подождите, закончу мысль. Я хочу сказать так. Дело в том, что когда мы, например, заказываем обед, мы так переплелись. И когда мы, например, заказываем обед, мы можем взять борщ с боорсоками, а на второе плов. И это наш выбор. И потому что сегодня нам так захотелось. А завтра мы на обед возьмем шорпо и бешбармак. Поэтому, уважаемые избиратели, я считаю, что тот выбор, который вы сделаете, это самый правильный выбор. И вы изберете именно того человека, того кандидата, который наиболее полно отвечает вашим чаяниям, вашим желаниям, вашему видению будущего. Дело в том, по моему мнению, что сегодня, видя вот это протестное голосование, люди точно знают, кто им нужен. Те несколько человек, которые выставляли свои кандидатуры, были отметены населением. И сейчас населению предоставилось более 25 кандидатов. Пожалуйста, выбирайте. Вот представитель молодежного движения, вот представитель силовых органов, вот адвокат, вот, например, профессор. И каждый предлагает свою программу, свои услуги, свои условия и свои вещи. Спасибо большое. Урматбек мырза, кааласаңыз, ушул эле сурооңуз боюнча өзүңүздүн пикириңизди билдирип кетсеңиздер болот. Сизде жарым мүнөттөй убактыңыздар бар экен. Урматтуу телекөрүүчүлөр, менин оюмда, айыл айылда, жерлерде, райондордо тынч жаткан элди кыйнабастан, алар эптеп өз оокаттарын кылып аткан элди дагы бөлүп бөлүп отурбастан, ушул партиялык шайлоодон баш тартууну мен сунуш кылат элем. Себеп дегенде, бир убакта болгон, мен санап чыктым эле да, бир райондон 11 депутат болгон убакыттар болгон да. Ошондуктан ар бир райондон экиден депутат шайласа, ошондо 44 район бар экен, 88. Бул нормалдуу көрсөтүлмөк болуп туруп мен эсептейм. Чоң рахмат, урматтуу катышуучулар. Анда ушуну менен биз дебатыбыздын эң акыркы бөлүгүнө келип жеттик. Сиздердин ар бириңиздерде бир мүнөттөн убакыт болот. Бул бир мүнөттө сиздер сөзүңүздөрдү жыйынтыктап, шайлоочуларыңыздарга кайрылып алсаңыздар болот. И, уважаемые участники, у каждого из вас по одной минуте, вы можете обратиться к своим избирателям. Бул кезек Урматбек мырзада экен, сизден баштайлык. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу шайлоочулар, тилекке каршы, убакыт абдан аз болгондон ойдогу ойлорубузду так айтууга мүмкүнчүлүк жок экен. Эми айта берсе, арман көп. Каяка барбасаң, жердин баарында проблема. Мен ал проблемаларды Жогорку Кеңешке депутат болуп калсам эле чечип берем деген сөздөн алысмын. Мен ушул мыйзамдар менен тыкыз иштеген адам катары ошол мыйзамдарга өзгөртүүлөрдү, толуктоолорду киргизип, анан баягы элдин жашоосун жеңилдешине чоң көмөк көрсөтүп, өз ишмердүүлүгүмдү жүргүзүп, жанагы элдин астында маанайым таза болот деп ойлойм. Андыктан бюллетендеги номерим 16, фамилиям Сыдыков Урматбек Мухамбет Жусупович. Күч чындыкта, күч биримдикте. Баарыңыздарга чоң рахмат. Шайлоодон көрүшкөнгө чейин сак саламатта туруңуздар. Чоң рахмат. Айжан айым, сиздин кезек. Урматтуу шайлоочулар, мен сизге дагы бир ирет кайрылып, акылыңыздар менен, жүрөгүңүздөр менен жаштарды, энергияга толгон адамдарды шайлап бериңиздер. Буга чейин коррупцияга малынбаган жана жаман окуяларга байланышпаган жаш кандидаттарды шайлап бериңиздер. Буга чейин мен ишенгим келет, баарына каршы деп шайлаганда сиздер ушундай талапкерлерди күткөнсүздөр. Менин атым Айжан Абдыразакова, номер 22. Аракетимди, ак ниетимди жана адал ишимди сунганга даярмын. Уважаемые кыргызстанцы, я вас прошу сделать правильный выбор сердцем и умом и выбрать представителей молодежи, энергичных молодых кандидатов, которые не запятнали себя коррупцией и нехорошими элементами. Спасибо большое. Виктор Евгеньевич. Урматтуу шайлоочулар, урматтуу биринчи майдыктар, мен сиздерден менин кандидатурамды колдоп берүүңүздөрдү суранам. Мен эл үчүн кызмат кылам. Менин номурум 10. Уважаемые избиратели, прошу поддержать мою кандидатуру. И в дополнение к прошлому вопросу мне хотелось бы добавить о том, что я решительно против партийных списков. Пусть эти партийцы выйдут вот так лицом к лицу, поговорят с друг другом и скажут, можно ли сегодня быть в одной партии, завтра в другой партии, сегодня быть в партии, например, «Достоинства», завтра в партии, например, другого названия. Это неправильно. Уважаемые избиратели, прошу поддержать мою кандидатуру. Обещаю работать на благо народа. Я здесь, и вы всегда сможете спросить с меня за результаты. Мы вместе построим инновационное будущее. Спасибо большое. И, Айжан Айым, у вас в распоряжении 16 секунд осталось. Урматтуу шайлоочулар, мен ишенем, сиздер туура добуш кыласыздар. Менин номерим 22, атым Айжан Абдыразакова, чын дилим менен иштеп берүүгө даярмын. Чоң рахмат. Анда эмесе, урматтуу катышуучулар, ушуну менен биздин бүгүнкү дебатыбыз да аягына келип калды. Мыйзам тарабынан белгиленген убактыңыздарды колдонуп келип, шайлоочуларга, жашоочу 1-Май жана Ленин районунун айрым бөлүгүндө жашаган жашоочуларга өзүңүздөрдү тааныштырууга келип бергениңиздерге ыраазычылык билдиребиз. Албетте, келе жаткан шайлоого сиздерге чын жүрөктөн ийгилик каалап кетмекчибиз. На этом мы завершаем наши дебаты. Спасибо вам большое за участие и, конечно, желаем вам удачи на предстоящих выборах. Анда эмесе, урматтуу көрөрмандар, ушуну менен биз Жогорку Кеңештин жетинчи чакырылышына 1-Май шайлоо округу боюнча ат салышып жаткан талапкерлердин кезектеги дебатын жыйынтыктайбыз. Эртең ушул эле маалда саат 9:00дө бешинчи каналда жолукканча демекчибиз. Биздин теледебаттар сиздердин эртеңки тандооңуздарга көмөкчү болот деген терең ишеничти айтып кетелик. Бүгүнкү дебатка болсо номер 27, 1-Май шайлоо округу боюнча ат салышып жаткан талапкерлер Савин Виктор Евгеньевич, Абдыразакова Айжан Улановна жана Сыдыков Урматбек Мухаммед Жусупович келип катышып беришти. Берүүнү мен, Гүлзат Иманова, алып бардым. Саламатта калыңыздар.